Садыр Жапаров уулу Рустам өлкөгө инвесторларды тартып, жардам берип жатканын айтты. Коррупцияга айыпталган Райымбек Матраимов муфтиятка жаңы имарат куруп берди. Бийликти сындаган дагы бир жумуканы жапканы жатышат. Берүүнү ушундай кабарлар менен баштайм, саламатсызбы? 27 августта Ысык Көл облусунун Тоң районундагы Көкмойнок 1 айылында кыска мөөнөттө жаап өткөн жамгырдын кесепетинен кооптуу колоттордон келген сел суулары болжол менен 30га жакын турак үйдү каптап кетти. Маалыматта айтылгандай, бүгүн 28 август күнү тазалоо иштерин жүргүзүүгө УКМдан 6 жергиликтүү бийликтен 2 техника тартылып, жалпы 42 адам иш алып барды. Президент Садыр Жапаровдун эң ишенимдүү адамдарынын бири болуп жүрүп, опузалап, пара талап кылууга айыпталып камалып чыккан Мелис Аспеков özünün günözsüz ekenin jana ak jerinen abakta oturup çıkkanın kılmışker bolbogonun aytıp kelet. Buğa baylanıştuu jakında ele UKMK tarafından 10.000 dolar jana 15.000 dolar akçası kaytarılıp berilgenin belgelep kaysıl kılmışkerden uşintep akçasın kaytarıp berdele degen suroo uzattı. Мындан көп өтпөй УКМК Мелис Аспековту коомду адаштырып, маселенин жагдайын өз кызыкчылыгына бурмалап жатат деген өңүттө маалымат таратты. Мелис Аспековко кайтарылып берилген каражат анын үйүн тинтүү маалында алынган жана далил буюм катары каралган эмес. Иликтөөгө тиешеси жок болгон айыптоо өкүмү күчүнө киргенден кийин мыйзамдын талабына ылайык акча өзүнө кайтарылып берилди. Мындан улам Аспеков күнөөлүү жана акча талап кылуу алдамчылык беренелери менен соттолгон болсо дагы УКМКнын ага акчасын кайтарып бергенин айыбы жоктугу менен байланыштырып коомчулукту атайлап адаштырып жатат. Аспеков ушул жылдын май айында абактан Садыр Жапаровдун ырайымынын негизинде бошотулган. Эске салсак, Мелис Аспеков 2022 жылы бийлик алмашканда азыркы президент Садыр Жапаровдун ишенимдүү өкүлү шайлоодо Чүй облусу боюнча штабынын жетекчиси болгон. Кийин 250.000 доллар опозолого айыпталып кармалган. Күнөөсү далилденбегени, саясий өңүттө иш козголгонун айткан Аспеков кийин Садыр Жапаровду Жээнбековдордон 10 миллион доллар алууга айыптаган. Бал башынан сас эткен. Уақыт бердік Садыр Жапаровқа. Тақыр не вообще болмай қалды. Біз революцияны неге қылдық? Біз революцияны енді КТМ аппараттар келсін, казино келсін, жанына барып тұрған аферистер келсін деп қылдық па? Же жер үйді беріп қойыш үшін қылдық па? Же мына массалы мал-мүлік қаражаттарын бағарып қысым алып, ұшында беспредел болуы үшін революция қылдық па? Жоқ, андай болмайды. Ал арада коррупция боюнча күнөөсүн мойундаган бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун демөөрчүлүгү менен Бишкекте муфтияттын жаңы имараты ачылды. Матраимов анын ачылыш аземине катышып тасмасын кести. Бул тууралуу ал өзү 27 августта Facebook баракчасына жазды. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу ачылып жаткан муфтияттын имаратын куруу мага насип болгон экен. Көптөн бери күткөн имараттын ачылышы болуп жатат. Мындай мүдөө максатты жүзөгө ашырууда калдайган калктын ишенимин, маданиятын өздөштүрүү келечек үчүн баарыбыздын милдетибиз деп эсептейм. Баарыбыз өлкөбүздүн туусу бийикте желбиреп, келечекте коомубуздун тынч жана бакуат өнүгүүсү үчүн салымыбызды кошууга тийишпиз. Азырынча Кыргызстан мусулмандардын дин башкармалыгынан жаңы имараттын ачылышы боюнча комментарий бериш элек. Матраимов муфтияттын жаңы имаратын курулушуна демөөрчүлүк кылары өткөн жылдын августунда белгилүү болгон. Анда имарат Жибек жолу проспектисинде жайгашкан Имам Сахари мечитинин жанында курулары белгиленген. Буга чейин муфтий Замир Ракиев Матраимовго муфтияттын атынан ыраазычылык кат тапшырган. Эсиңизге салсак, 2021 жылы Райымбек Матраимов бажы тармагындагы ири коррупциялык схеманы түзгөнүн мойнун алып, келтирилген зыяндын калыбына келтирүү үчүн казынага 2 миллиард сом төлөп абактан чыгарылган. Райым миллион, Райым миллион. Камалат, мен азыр толук кандуу ишке киришмекмин. Кыргызстанда Барселона футболдук клубунун академиясынын курулушу чоң жаңылык болду. Мындай жараяндан кийин клуб порталы Барселона стадионун курууга УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин жакындарынын Россиянын Росатом компаниясына тиешеси бар ири бизнесмендердин аралашканын иликтеп чыкты. Анда президенттин туугандары дагы аралашкан деген шек саноо бар. Буга Садыр Жапаров кабар агенттиги аркылуу жооп берди. Ал жобун клуб жана башка сайттарга өздөрүн эркин журналистмин дегендерге кайрылуудан баштады. Силердин илгертен бери кыргызга кылган зыяныңардан башка пайдаңар жок. Мындан ары деле болбойт. Кыргызстаныбызга пайдаңар тийбесе дагы зыяныңарды тийгизбей тургулачы, сураныч. Жалаң негатив жазып, жамандык издеп өлкөгө келип жаткан миллиарддаган инвестицияларды инвесторлорду үркүтүп жатасыңар. Ташиев, Жапаровдор өлкөдөн тышка ташыбай, тыштан өлкөгө ташып келип жаткандарына сүйүнбөйсүңөрбү?
Мамлекет башчы өз сөзүндө электөөдөгү Рустам Жапаров менен SK Development компаниясынын жетекчиси Алексей Кунаевдин байланышын тастыктады. Жана уулу Рустамдын өлкөгө инвестиция тартууга жардам берип жатканын билдирди. Уулумду жибергеним жакшы болгон экен. SK Development курулушту аягына чыгара алмак эмес экен. Акчалары жок. Орус кыргыз өнүктүрүү фондунан насыя алабыз деп арыз беришкен экен. Алар баш тартып бербептир. Анткени тарыхы начарда Кермет банктан насыя алып төкпөй кеткени бар. Азыр Рустам инвесторлорду тартып жатат. Президенттин баласы деп ишенген үчүн келип атышса керек. Бир инвестор келип, иш баштагандары боюнча кабарым бар. Ушул жерден дагы бир жолу кайталап коёюн. Колуңардан келсе ар бир кыргыз жараны чукуламайды токтотуп, өлкөгө инвестор тарткыла. Эң негизгиси Жапаров Ташиевтер мамлекетке бир тыйын зыян келтирбейт. Муну көзөмөлдөгөнгө ал күчүм жетет. Тескерисинче сырттан мамлекетке ташып келерине ишенем. Мурдагылардын катасын кайталабайбыз. Президенттин бул жообу коомчулуктун кескин сынында калды. Эч кандай мамлекеттик кызматта иштебеген президенттин баласы өлкөгө инвестиция тартууга кантип аралашып жатат дегендер арбыт. Эске салсак, Садыр Жапаров 2021 жылы президенттикке атсалышып жатканда бир дагы тууганы мамлекеттин саясатына аралашпай турганын айткан. Эгер президенттик башкаруу өтүп кете турган болсо, президент бардык бийликти өзүнө топтоп, özüm bilem diye kılbayt deyince kanday gepiliklerdi beri alasın siz? Referendumdu ötüp ketse prezident hiç kaçan mınday bir bardak birlikte özüne jine albayt antkeni konstitutsiyalık kengeşme konstitutsiyalık mıyzamdın dolborunda erdap çatçat. Al jerde bardak birliklerdin balansın baya teng salmakta кармаш үчүн ушундай долбоорду даярдап атышат. Ал арада Бишкек шаарынын прокуратурасы Клопкейджи сайтын жоюу демилгесин көтөрүүдө. Бул тууралуу Октябрь райондук сотуна жазылган Бишкек шаардык прокуратурасынын арызында айтылат. Көзөмөл органы Клопкейджи сайтында жана социалдык тармактагы жарыяланган материалдарында азыркы бийликтин саясатын кескин сындап жатат деп эсептейт. Клоптун соңку иликтөөсүнүн биринде мамлекеттин жерине Барселонанын академиясынын имаратын салууга УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин балдары жана мурдагы президент Курманбек Бакиевдин жакындары Росатом компаниясынын Казакстандагы көмүр казган күмөндүү өнөктөшү аралашып жатканы жөнүндөгү сөз болгон. Кийин президент Садыр Жапаров Кабар улуттук агенттигине курган маегинде буга жооп берип, Клоп баштаган сайттарга кайрылып аларды жалаң негатив жазып, инвесторлорду качырып жатат деп айыптаган. Клоп басылмасы 2008 жылдан бери иштейт. Басылма бир катар чуулгандуу иликтөөлөрү үчүн эл аралык сыйлыктарга татыган. Сиз Арча Медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн 28 августта Бишкек шаардык соту Кемпроват иши боюнча айыпталып, былтыр октябрдан бери тергөө абагында жаткан Акыл Айтбаев, Эрлан Бекчоро жана Али Шабданды үй камагына чыгарды. Активисттер жарандык коомго көз карандысыз жымыкаларга ыраазычылык билдирип, сот процесстерин ачык өткөрүүнү талап кылышарын кошумчалады. Эң биринчи ыраазычылык ушул биздин үнүбүздү жеткирип турган эркин медиаларга терең ыраазычылык билдиребиз. Калган соттук иштер болсо буюрса, биз соттук процесстер башталганда азырда биз соттун ачыктыгына талап кылып жатабыз. Буюрса ошол соттун ачыктыгы жарыялангандан кийин анан биздин дагы сотто ага экенибизди дагы далилдөөчү көптөгөн адамдар болот буюрса. Биз дайыма акыйкаттыкты күтүп келебиз, акыйкаттуулукту күтүп келебиз. Бүгүндө эле күтүлбөгөн чечим болчу, бирок үй камагына бошотулдук. Эң башкысы биздин эркин медиаларга, эл аралык уюмдарга терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, рахмат. Эми биринчиден баардык колдоочуларга ушул убакка чейин бир жыл дээрлик бир жыл болуп кетти. Бир жылдан бери колдоп аткандарга рахмат, ыраазычылык билдирем. Экинчиден могу эркин медиа өкүлдөрү, жарандык коом аябай тынымсыз жардамдарды колдоолорду көрсөтүп атат. Анан калган иштер боюнча буюрса мына жакында процесс башталат, сот процесси. Ошол жерден баары
açık болгонуна аракет кылып атабыз. Эгерде ачык болсо, ошол жерде эл дагы, коомчулук дагы бардыгы жайында болуп, элдин баары угат деген үмүттөмүн. Кемпровод иши боюнча абакта жаткан 6 киши Жеңиш Молдокматов, Марат Баязов, Айданбек Акматов, Айбек Бузурманколов, Кеңешбек Дүйшөбаев жана Азимбек Бекназаров ишти карап жаткан Бишкектин 1-май райондук сотунун судьясы Марат Сыдыковдун аракеттерине нааразычылык билдирип, 22 августтан тарта ачыкчылык жарыялоодо. Жактоочу Кантамир Турдалиев башка айыпталуучулардын бөгөт чарасы өзгөртүүсүз калганын кошумчалады. Учурда 10'dan ашуун саясатчы абакта отурат. Кемпровод суусактагы үчүн коргоо комитетин түзгөн 30'ga жакын саясатчы активисттер былтыр 23 октябрда массалык түрдө камакка алынган. Учурда иш сотко өтүп, жашыруун өткөрүлүүдө. Бишкектеги 1-май райондук соту 30-майда эле башкы прокурор Курманкул Зулушевдин бажыдагы коррупцияга шек саналып кармалган кайнесин үй камагына чыгарганы белгилүү болду. Алматыда 1-май райондук соттон арасташты. Ага ылайык, баш прокурордун кайнеси УКМКнын тергөөчүсүнүн өтүнүчү менен үй камагына чыгарылган. УКМК буга байланыштуу азырынча түшүндүрмө бере элек. Атайын кызмат ушул жылдын март айында бажы кызматынын 6 жооптуу кызматкери жана жеке компаниянын 3 өкүлү коррупцияга шек саналып кармалганын билдирген. Алар Кытайдан товарларды мыйзамсыз ташып келген туруктуу канал уюштуруп алганы кабарланган. Кармалгандардын арасында башкы прокурордун бир тууган кайнеси дагы болгон. Ошондой эле Жогорку Кеңештин депутаты Надира Нарматованын уулу дагы болгону айтылган. Ал эми Нарматованын уулу үй камагына чыккан. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев 26 майда Зулушевдин кайнеси бар экенин бышыктап, мамлекетке келтирилген зыяндын көлөмү аныкталганын билдирген. Анда зыянды эки эселеп төлөп беришсе абактан чыгарын айткан. Чоң суммадагы коррупциялык схема иштеп турган. Азырынча алдын ала айтуулар боюнча кетте миллиард сомдун тегерегиндеги зыян келтирилген бюджетке. Ошолордун арасында туура курмалдыктар үчүн бир тууган кайнеси бар экендиги бул чындык. Жана алдагы азыркы күндө сурак берип жатат. Бул эми эгерде бирок бул ишке эч кандай курмалдыктар үчүн өзүнүн эч кандай тиешеси жок, анын ишинин тиешеси жок. Эгерде анын кайнеси камалса, мыйзам чегинде мамлекетке зыян келтирсе, келтирген зыянды толуктайт, анан мыйзам жазасын алат. Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Бакировду мандатынан мөөнөтүнөн мурда ажыратуу тууралуу соттун чечимдерин карады. 26 августта өткөн жыйында БШКнын 12 мүчөсү Бакировду депутат кылып каттаган чечимди жана депутаттык күбөлүгүн жокко чыгаруу тууралуу токтомдордун долбоорун бир добуштан колдоду. Өмүрбек Бакиров шайланып келген номер 4-чү Көкжар округу боюнча добуш сатып алууга айыпталууда. Буга башка талапкерден арыз жазганын себеп болгон. Эми аталган округда дагы кайра шайлоо өтүшү мүмкүн. Бакиров өзү аталган чечимди Кемпровод келишиминде бийликке каршы чыккан үчүн деп атап келет. Ал келишим ратификацияланып жатканда парламентте УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев менен кайым айтыша кеткен. Бишкектин Алатоо аянтында хайп үчүн өзүнүн катталуучуларына 100 000 сом таратууну чечкен блогер жазаланды. Ал жубайы экөө Алатоо аянтында келгендерге акча таратабыз деп TikTok социалдык тармагында жарыялашкан. Белгиленген убакытка 26 августка аянтка жүздөгөн адам чогулган. Мындай кайрымдуулук укук коргоо кызматкерлерине жакпай калган. Блогерди кармап, милиция бөлүмүнө алып келишкен. Коомдук иш-чараларды өткөрүүдө коомдук тартипти камсыз кылбаганы үчүн жаранга 7,5 миң сом айып салынды. Давай, бул түшүп. Үзүшү кылбай. Эй, успокойтесь! Өзүбүздүн машинабыз. Аптанын башына алынган кабарлардын топтому ушулар болду. Көрүшкөнчө, аман туруңуз.